Ассалому алейкум, ардактуу мекендештер! Сиздерге мына ушундай сатыла турган, жаштардын сүймөнчүлүгүнө ээ болгон Lexus ES 300 унаасы сатууга келип калды. Унааны айландырып көргөзгөнчө, мен сиздерге маалымат бере кетейин. Унаа 2017 жылкы, 2.5 объемдо, гибрид. Баса белгилеп айта кетчү нерсе, бул кореец, американец эмес. Өзүңүздөр билесиздер, кореец менен американецтин ценасында бир топ эле айырма болот. Унаанын сырткы абалында эч кандай кылына турган жумуштары жок. Унаа ээсинин айтымы боюнча родной окрас деп атат. Мынакей, достор, унаанын турушу эле өзүнчө бир бөлөк. Өзүнүн жарашыктуу татынакай дискаларында. Унаанын сырткы абалында эч кандай кылына турган жумуш жок, родной окрас. Эми, достор, сиздерге ички абалын да көргөзүп коеюн. Унаа полный комплектацияда, повторитель поворот, люк дагы бар экен. Мынакей, достор, салондун көрүнүшү. Жакшынакай дереваларында, төртөө тең электро көтөргүчтөрдө, ушундай баскычтары да бар экен. Бул отургучтун баскычтары болуш керек, анысына жакшы түшүнбөдүм, өзүңүздөр карап ала бересиздер. Мына эми бул унаа жөнүндө, ички абалы жөнүндө айтуунун деле кереги жок экен, жок нерсенин баары бар окшойт. Эч кандай кылына турган жумуш жок дейт, бир гана айдаш керек. Мынакей, достор, арт жагынан дагы көрүнүшү. Бул арт жагынан дагы башкарса болот экен. Арткы сиденьяларында дагы эки жагында тең подогревдер бар экен, бул жактан дагы башкаруусу каралган. Мына, достор, ушундай Lexus ES 300 үлгүсүндөгү без вложения, родной окрас автоунаа сатууга чыкты. Ош шаарында болот. Ээсинин байланыш номерин биз видеонун алдына жазып коебуз. Ушул номерге байланышып, соодалашып алсаңыздар болот. Унаанын айтылыш баасы 23 500 АКШ доллары деп айтып жатат ээси. Дагы соодалашуу жолдору бар. Кимде ким өзүнө ушундай Lexus ES 300 үлгүсүндөгү автоунааны издеп жаткан болсо, без вложениясын, эч кандай жумуш кылбай айдайм деп издеп жаткан болсо, ушул унааны сунуштайбыз. 2.5 объемдо, кореец, родной окрас. Байланышыңыздар.